Мына дал ушундай Жалал Абад облусу калктын ышкыры жаңырды. Стандарт кабал. Чар берилген пас узатылган соку. Дарбазага жок алыстан кайрадан соку. Дарбаза чөз ордунда. Беттешти улантыш керек. Алыстан соку узатылабы. Соку жана дарбаза чыккандай гана сейф топ. Ден сол капталда кайрадан топто. Алыстан соку. Кандай гана кооптуу. Сол капталда айпатчасына чыгарылган топ сок узатыш керек жана дарбаза маамысына тийип калды. Жакын кыбырышка узатылган тобу дарбаза маамысына тийип калды. Бул арада Баткен парат. Саян Калмурзаевдин сол буту менен узатылган суна калсын ышкырыгы биринчи тайм соңуна келип жетти. Эсеп сандары 0-0. Дарбазачысы өз ордунда. Командасынан ошол эле Токтосунов чыгарып берилген пас, узатылган соку. Акбаров. Узатылган соку жана гол. Хасанбаев, Шадиярбек кандай гана көбүнөсө кооптуу болууда. Кайрадан айып айынчасына кирип баруу чыгарып берилген пас жана экинчи гол. Жак оң капталдан айып айынчасына кирип баруу чыгарылган. Буга мүмкүнчүлүк бар эле. Эми гана сок узатылды. Дарбазачы жана башкы калстын финалдык ышкырыгы Жалал Абад командасы.